Жогорку кеңештеги республика Атажурт парламенттик фракциясында өзгөрүү болду. Аталгандан тизмеде турган Зарылбек Рысалиев жалпы жыйында ант берди. Кыргыз мамлекетинин эгемендигин, аймактык бүтүндүгүн жана көз карамсыздыгын коргоого ант беремин. Зарылбек Рысалиев кандайча бүгүн депутат болуп калды деген суроо жаралат. Болгондо да Республика Атажурт фракциясынан Зарылбек Рысалиевдин ысымын бир канча саясий чыр-чатак менен байланыштырса болот. 2012 жылы мародерлук боюнча камалган Абдулла Юсупов менен байланышы бар экендиги айтылган. Юсуповтор эми кудай болуп калган. СИЗОдо биринчиден Рысалиев менен качкын алып токуп туруп минип алышкан. Рысалиевке прямой чалат. Абдулла чыкты деген мындайынан карап жокпу, дежурка жак тазабы деп мына карап коркобуз, качабыз кадимкидей эле. Ошондой эле болуп калды да. Рысалиев менен качкын алып ошого жеткизди да сотрудниктерди. Мындай ачык айтканда жанар весь личный состав СИЗОну бир какой-то бир следственный арестованный салып берип койду да мындай элечи. Рысалиев мен айтап элечи. Өз кезегинде Зарылбек Рысалиев жаза аткаруу мамлекеттик кызматын башкарып турганда Атамекен фракциясынын лидерине бир канча жолу каршы чыгып, түрмөдө отургандарды тукурган. Ошондо Зарылбек Рысалиевдин артында премьер-министр Өмүрбек Бабанов турат деген маалымат кеңири тараган. Көп өтпөй президенттик шайлоодо так ушул Зарылбек Рысалиев бийликти жактап, Бабановго каршы бир нече интервью берип салды. 8 киши золотой, бир коло салбагандар бар. 500-600 миң долларга ошол сатып берген. Өмүрбек уят кылды. Таластар 30 миңден ашык коло салдык. Мен айттым, Өмүрбек кел, таластарга ыраазычылык кылып бир томография кол коелу Таласка десем. Закап кайч. Аксакалдарга чай берип койчу. Койчу чалдарын. Лучше адресин иштесе болот. Мына биздин Өмүрбектин патриоттук сезими, Таласты сүйгөндүгү. Саясий кырдаалга жараша саясатчылардын бир жээктен экинчи жээкке чыга качып, ал тургай үзөңгүлөштүргөн жолдошторун башынан ылдый жугунду куюп, жамандаган учурларды көргөн эл үчүн көнүмүш адат болуп калды окшойт. Бул кишиге менин үмүтүм чоң. Менин ишеничим да чоң. Ошон үчүн мен Сооронбай Шарипович Жээнбековду колдойм. Мына ушул интервьюсунан кийин эле Зарылбек Рысалиевге Жогорку Кеңешке жол ачылды. Бабановго каршы чыгып, анын Жогорку Кеңештеги фракциясына кире качкан Рысалиев элдин оозун ачырды. Ошентип саясий иш тажрыйбасында төбө чачты тик тургузган маалыматтарга байланышы бар депутат Зарылбек Рысалиев Республика Атажурт фракциясына батабы же Жээнбековго желдет болуп Бабановго каршы турабы азырынча белгисиз.